Бир жылдан кийин университетти аяктайм. Мен көп жылдан бери башка мамлекетте жашап келем. Үй бүлөм Кыргызстанда жашайт, жылына бир жолу келем. Кыйын кырдаал болуп жатат. Пандемиядан кийин баары өзгөрдү. Университетти бүтүрүп эле чет өлкөгө иштегени кетем. Үй бүлөм менен бирге Кыргызстанда жашагым келет. Мурда шайлоого барчу эмесмин, бирок өзүмдүн тандоомду жасай турган мезгил келди. Алыста жүрүп шайлоо бул жөн гана кагазга белги коюп коюу эмес, келечекти тандоо экенин түшүндүм. Келечек сенин колуңда. Келечекти үйдө курабыз. Биздин келечегибиз үйдө, балдарыбыздын жанында. Өз өлкөмдө иштегим келет.